Бар эле ушул Нуржан инибизге, Нуржанды баарыңыздар эле билесиздер. Ошого дагы ушул Асхат акем экөөбүз сүйлөшүп, кеңешип, бир ушуну бир тандем кылайын деп, ушул Нуржанга ушуну туура көрдүк. Өзү негизи ушул атты дагы Нуржан, ушул атты дагы Нуржан кылган, Нуржанды да Нуржан кылган ушул ат да. Анан, Асхат акем, өзүңүз сүйлөп туруп, ушу Нуржан инибизге тапшырып койсоңуз. Баракелде. Таластык бүт туугандар, баарыңыздар билесиздер Нуржан деген инибизди. Нуржан, келчи бир. Международный класс мастер спорта, кыргыздын сыймыгы, Талас элинин намызына чаап жүргөн агабыздын бир сөзүн эки кылбай, башка жака чабам дебей, контракт менен жакшы. Былтыр ынтымакка келгенде да Дастан Асбекович акебизге айтып, ошо экөөңө бирден машина подарка кылган. Мына эми дагы ушундай көп көп ийгиликтер боло берсин экен. Сага бекем ден соолук, Кудайым жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын. Ушинтип элдин батасын алып, Таластын намызына эмес, Кыргызстандын намызына чыгып жүрөр экен. Кара куш, кут болсун. Мен ойлойм, бул мындай болду, Нуржан, бул деген легенда. Бул сен эртең чөп салсаң, жем берсең да, баягы оюндарыңды эстеп, сосу барсаң да эмип, Кудай буюрса, эртеңки кийинки жердеги чабасыңды калган өзүң билесиң. Эң негизгиси, сага подарка, бул жок болбосун. Кол чабуулар болсун. Кара дөөгө кара куш. Баракелде болмок. Нуржан, сага да бир нерсе айтып коеюн да. Асхат туура нерсени айтты да. Буну бир гана сен жакшы көргөн, мен жакшы көргөн, Талас аке жакшы көргөн ат эмес, буну бүт таластыктар, Кыргызстан жакшы көргөн ат да. Ошон үчүн ушунун кадырын түшүрбөй, өзүң жакшылыкка минип, өзүң жаныңа алып жүрөт деп мен ишенем сенден. Баракелде, агаларыбыз, бар болуңуздар. Мына ушундай мыкты инсандарыбызды караңыздарчы, эмгегин баалап, кадырлап, Нуржан мырзага өзүнүн баягы жалпыңыздар көрүп жүргөн кара куш аргымагы, чабандези менен аргымагы айкалышкан эки балбан, эки дөө бар бол. Эми бул нерсе аны Андан кийинки дагы бир 5 мүнөттүк убакыт берсеңиздер.